Чоңалайда эки жолу жер титиреди. Парламент Бишкектеги бактардын кыйылышы тууралуу жагдайды карашы мүмкүн. Алдыңкы мүнөттөрдө ушул жана башка жаңылыктар менен түз эфирде тааныша аласыздар. Аны мен Асель Бусурманкул кызы алып барам. Саламатсыздарбы? Чоңалайда эки жолу жер титиреди. Сейсмология институтунан билдиришкендей 4-июнда саат 21:41-де райондон Бордөбө айылында күчү 3 балга жеткен жер титирөө катталды. Жер силкинүүнүн очогу Кыргызстандын аймагында болуп, Бордөбө айылынан 3 км түштүктө, Ош шаарынан 123 км түштүк чыгышта жайгашкан. 5-июнь түнкү саат 12:35-те жер титирөө кайра кайталанып, Чоңалай районунун Кара Тейит, Карамык айылдарында 2 балга сезилген. Кыйроолор жана жабыркагандар болгон жок. Атамекен партиясынын лидери Өмүрбек Текебаевке жана мурдагы өзгөчө кырдаалдар министри Дүйшөнкул Чотоновго козголгон кылмыш иши боюнча соттук териштирүү бүгүн 1-май райондук сотунда башталат. Ишти карай турган судья Эрнес уулу Айбектин кабылдамасынан кабарлашканына караганда сот отуруму ачык өтөт. Текебаев Мегаком компаниясы боюнча жемкорлукка барган деп шектелип, быйыл 26 февралда кармалган. Анын ишине байланышы бар деген айып менен Дүйшөн Чотонов да камакка алынган. Эки саясатчы азыр УКМКнын тергөө абагында кармалып турушат. Атамекен партиясынын аларды айыбы жок экенин билдирип, кылмыш ишин саясий куугунтук деп сыпаттап келишет. Мурдагы депутат Садыр Жапаровдун иши 6-июнда Бишкектин 1-май райондук сотунда каралат. Ишти судья Эмилбек Кайыпов карайт. Садыр Жапаров 25 мартта Кыргыз-Казак чегарасынан кармалып камакка алынган. Ал 2013-жылы Кумтөргө байланыштуу наразылык акциясындагы башаламандыкка күнөөлөнүп, адам өмүрүнө коркунуч келтирүү, барымтага алуу, эң баштык бийлик өкүлүнө колдонуу, беренелери боюнча кылмыш иши козголгон. Жапаровдун камалышына наразы болгон тарапташтары 25 мартта УКМКнын алдында милиция менен тирешип, 100 киши кармалган. Алардын ичинен 12 адам 2 айга соттолгон. Арасында Садыр Жапаровдун баласы жана бир тууганы да бар. Атамекен фракциясы парламенттин сессиясында Бишкектеги бактардын кыйылышы тууралуу маселени алып чыгат. Бул тууралуу фракциянын катчылыгы билдирди. Катчылыктын маалыматына ылайык шаар башчысы Токтоналиев көчөсүндөгү бак тарактардын кыйылышы боюнча түшүндүрмө берет. Эскерте кетсек, жума күнү көчөнүн жолун кеңейтүү максатында Токтоналиев көчөсүндөгү бактарды кыюу иштери аткарылган. Буга наразы болгон жергиликтүү тургундар митингге чыгып, айрым маалыматтар боюнча милиция 10 адамды кармап кеткен. Алар эскертүү берилгенден кийин коё берилген. Жер тилкелерин трансформациялоо жөнүндө мыйзам долбоору каралат. Агрардык саясат, суу ресурстары, экология жана регионалдык өнүктүрүү боюнча комитети аталган мыйзам долбоорун 1-окууда көрүп чыгат. Ошондой эле бүгүн аталган комитетте сууга тайдоого жарактуу жерлерди трансформациялоого мораторий киргизүү жөнүндө мыйзамдын долбоору да 1-окууда каралат. Мыйзам долбоору тууралуу баяндаманы анын демилгечилеринин бири Жогорку Кеңештин депутаты, социал-демократ Абдывахап Нурбаев даярдаган. Эрте жумушка тартылган балдар аныкталып, тиешелүү жардамдар көрсөтүлөт. Келерки жылдан тарта ишке ашып жаткан долбоордо өлкөдөгү кароосуз же начар жашаган үй-бүлөдөгү эмгекке тартылган балдар аныкталат. Ошол эле учурда аларга билим берүү жана жакындарын табуу менен келечегин түзүү аракеттери жүрөт. Анткени өлкөдө 22% өспүрүм эрте жумушка тартылган. Алардын басымдуу бөлүгү мектепти таштап, базарларда же соода түйүндөрүндө эмгектенүүгө аргасыз болушкан. Теманы уландысын Бегима Асанова улантат. Өлкөдө 22% өспүрүм эмгектен оор жана жеңил түрүнө тартылган. Тагыраагы 16 жашка чейинки 5161 бала базарларда соода сатык же жүк ташуу менен алектенет. Алардын катарында эрте жумушка тартылган 7 жаштагы эрмек 2 жылдан бери желимден жасалган гүл сатып 5 адамдан турган чоң үй-бүлөнү терметет. Гүлдөр сатыш керек. Үйдө отурсак, ким бизге берет акча? Эч ким бербейт да. Гүл сатыш керекпиз. Эрмек сыяктуу жумушка эрте тартылган балдар өлкөнүн дээрлик бардык аймактарында кездешет. Алар турмуштун оор кырдаалына кабылып, эмгектенүүгө аргасыз болушкандар. Мындай балдарды социалдык өнүктүрүү министрлигинин атайын бөлүмү күч түзүм кызматкерлери менен биргеликте изилдешет. Жыйынтыгында атайын борборлорго жайгаштырылып, өспүрүмдөрдүн өздүгү аныкталат. Биздин атайын соцзащита кызматкерлери тарабынан, ИДН сотрудниктери тарабынан ошол балдардын ата-энесин туугандарын аныктап, анан жеткирип берет.
Өспүрүм куракта жумушка тартылган балдар физикалык же моралдык жактан түрдүү ооруларга чалдыгуусу ыктымал. Ошондуктан өлкөнүн мыйзамы да жашы жетелектерди оор эмгекке тартууга каршы. Бул багытта өкмөт эл аралык уюмдар менен биргеликте иш алып барышат. Келерки жылдан тарта эрте куракта жумушка тартылган балдар аныкталып, аларга түрдүү багыттар боюнча көмөк көрсөтүлөт. Биринчи ирет ден соолугуна караган мүчүлүштүктөрүн карайбыз, билимге болгон жетиштүүлүгүн карайбыз, корголууга болгон медициналык кызмат алууга калган. Өлкөдө 2000-жылдары калктын жашоо шарты начарлап, натыйжада балдар массалык түрдө оор жумуштарга тартылган. Андан кийин өкмөт эл аралык уюмдар менен биргеликте балдардын укуктарын коргой баштады. 20 жылда көрсөткүч кыйла азайган менен балдарды оор жумушка тартуу жоюлбай келет. Жыл сайын ошол Кыргыз Республикасынын өкмөтүнүн жана Европалык Союздун финансылык келишимине ылайык биз 5 борбордон кем эмес жаңы борборлорду ачып келип атабыз. Ошол социалдык долбоорлорду ишке ашырды. Жана ошондой эле бүгүнкү күнү өзүнчө иштеп жаткан бейөкмөт тарабына дагы алар эгерде сынактан өтсө, аларды дагы колдоп келатабыз. Өлкө аймагында коомдук базарларда жана соода түйүндөрдөгү балдарды аныктоо аракеттери 10 жылдан бери жүрүп келет. Атайын рейдтердин жыйынтыгында балдар өлкөдөгү 50ге жакын борборлордо 3 күнгө чейин кармалат. Өздүгү аныкталган соң жакындарына өткөрүлүп берилет. Бегима Асанова, Азам Бузриков, ынтымак. Эми спорт жаңылыктарынан Александр Кресинин Дордой клубунун башкы машыктыруучусу болуп дайындалды. Буга чейинки машыктыруучу Руслан Сыдыков иштен кеткенден кийин өлкөбүздүн курамасын жетектеген орусиялык Адис аны ордуна келди. Дордой президенти жаңы машыктыруучу менен 2018-жылдын аягына чейин келишим түздү. Александр Кресининге клубда жардамчы болгон Игорь Кудренко, Закир Жалиев жана Талант Самсалиев иштейт. Азыр Дордой топ лигада 12 упай менен 3-орунда. Алар 1-орунда бараткан Алайдан 13 упай артта. Эске салсак, Кресинин 2010-жылы Кочкор Атанын Нефтчи командасын өлкө чемпиону кылган эле. Мына ушуну менен кабарлардын түшкү чыгарылышы жыйынтыкталат. Ушул жана башка жаңылыктар биздин сайтка да жайгаштырылды. Ынтымак ЧК сайты, андан кыргыз, орус, өзбек тилдеринде маалыматтар менен тааныша аласыздар. Иш күнүңүздөр көңүлдүүлансын, саламатта калыңыздар.